21 июня. Донское ущелье. Плавает машина. Вода стоит. Бүгүн 21 июнда Боом капчыгайында сел жүрдү. Бул тууралуу окурман билдирди. Окурман жолдогу көрүнүш тартылган видео тасма менен бөлүшкөн. Бүгүн 21 июнда кубаттуулугу 2 мегаватт болгон ысык ата бир кече кеси ишке киргизилди. Ачылыш аземге министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров катышты. Кара Кыргыз автономиялуу облустун түзүлгөндүгүнүн 100 жылдыгынын алкагында республика боюнча 100 ишкана, анын ичинде бул кичи ГЭС ачылат. Жакынкы жылдарда биздин өлкөдө ондогон гидроэлектростанциялар, күн жана шамал станциялары курулат. Кылымдын курулушун баштадык. Камбарата ГЭС 1. Ошондой эле Кытай Кыргызстан-Өзбекстан темир жолунун курулушу да башталат. Ал Шанхайдан Парижге чейинки эң кыска жол болот, деди Акылбек Жапаров. Ош Оразаков жолунда сел жүрүп жол жабылды. Кече 20 июнда Ош Оразаков эл аралык маанидеги Уна жолунун 57-58 чакырымында катуу жааган жамгырдан улам сел түшүп, жол кыймылына убактылуу чектөө киргизилип, жол жабылды. Азыркы учурда жолду тазалоо иштери жүргүзүлүүдө. Оштон Ысык Көлгө аба каттамдары жананды. Бүгүн 21 июнда Ысык Көл эл аралык аэропортуна Ош шаарынан биринчи учак келип кондо. Кыргызстандын экинчи борбор шаарынан 96 жүргүнчү учуп келди. Алдыда июль айынан баштап Ош жана Жалал-Абад шаарларынан күн сайын каттамдар аткарыла тургандыгы пландалууда. Бул чоң жаңылыштык болот. Путин Түштүк Кореяны коркутту. Эгерде Түштүк Корея Украинага курал жөнөтсө, бул чоң жаңылыштык болот. Бул тууралуу Орусиянын президенти Владимир Путин 20 июнда Вьетнамдагы маалымат жыйынында айтты. Ал мындай билдирүүнү Түштүк Корея шаршембиде Орусия менен Түндүк Кореянын өз ара коргонуу келишимине кол койгонуна жооп катары Украинаны куралдандыруу мүмкүнчүлүгүн кароо ниетин билдиргенден кийин жасады. Эгер Түштүк Корея Украинага курал берсе, биздин жооп ага жакпайт. Алар муну жасашпайт деп үмүттөнөм. Антпесе бул чоң жаңылыштык болот, деди Путин. Польшадагы рейтингтик турнир. Жолуман Шаршынбеков алтын медальга татыды. Кече 20 июнда Кыргыз Республикасынын грек-рим күрөшү боюнча курама командасынын мүчөсү Жолуман Шаршынбеков Варшава шаарында өтүп жаткан Poland Open 2024 аттуу эл аралык рейтингтик турниринин жеңүүчүсү аталды. Спортчу 60 килограмм салмак чен бирдигинде жалпы кармаш өткөрдү. Балбан финалдык кармашта украиналык атлет Никита Дементьевти утуп алды. Бул кыргызстандык балбандардын быйыл өтө турган Париж Олимпиадасынын алдындагы акыркы эл аралык милдеши болуп калды. Сонун жаңылык. Сиз билген жана ичеген Умбем клиникасы эми сизге дагы да болсо жакыныраак болду. Анткени бизде жаңы филиал ачылды. Андыктан келип, өзүңүздүн жана жакындарыңыздын ден соолугуна кам көрүшүңүздү сунуштайбыз. Биздин жогорку даражадагы дарыгерлер төмөндөгү адистиктер боюнча кабыл алат: стоматология, гинекология, терапия, лор, хирургия, педиатрия, урология, УЗИ жана башка адистиктер. Лабораториялык анализдин 5000ден ашуун түрү алынат. Жогорку даражадагы стерилизациялоо. Биздин дарек ВДНХ метросу, Кондратюка көчөсү 2. Телефон номерибиз 89251325255. Кабыл алууга алдын ала жазылып келүүңүздөрдү суранабыз. Умбем клиникасы. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Нурлан экөөбүз 4 жылдан бери чогуу жашабайбыз. Асель Кадырбекова жеке жашоосу тууралуу айтты. Ырчы алып баруучу Асель Кадырбекова жеке жашоосундагы айрым учурларды ачыктады. Бул туурасында ырчы социалдык тармактагы баракчасы аркылуу билдирди. Айтууга эми убакыт келди окшойт. Биз Нурлан экөөбүз 4 жылдан бери 2021 жылы январ айы чогуу жашабайбыз. 2022 жылы элдешүүгө аракет кылып көрдүк, бирок 3 айдан кийин бузулган нерсе калыбына келбей турганын түшүндүк. Бул тема боюнча сүйлөшүүлөрдөн качам. Ошого интервью бербей, шоулорго катышпайм. Бул жабык тема. Биз Нурлан экөөбүз достук мамилени сактап калдык. Кыз менен каалаган убагында көрүшө алат. Ажырашууга 4 жыл болуп калды. Тарыныч деле калган жок. Бул теманы ачпай эле коюйун дегем, бирок дайыма Нурлан кайда? Неге өзүң жүрөсүң деген суроолордон качуу жеңил эмес деген ырчайым. Эске салсак, кырчылар Асель Кадырбекова менен Нурлан Насип 2018 жылы баш кошушкан.
Жайыл районунда 6 баланын өмүрүн алган кырсык боюнча айдоочу кармалды. Чүй облусунун Жайыл районунун Алтын айылында 6 баланын өмүрүн алган жол кырсыгы боюнча айдоочу кармалды. Бул тууралуу Чүй облусунун Ички иштер башкы башкармалыгынын басма сөз кызматы кабарлады. Милициянын маалыматына караганда, кырсык 20 июнда Алтын айылынын түндүк тарабында жайгашкан номер 3-чү көлмөдө болгон Volkswagen үлгүсүндөгү автоуна көлмөгө түшүп кетип, 6 бала каза тапкан. Айдоочу көлмөдө спирт ичимдигин ичип, болжол менен саат 18:30 чамасында унаасы менен бурулуп жатып, дөңсөдөн оодарылып, ичиндеги жүргүнчүлөр менен бирге сууга түшүп кеткен. Унаанын ичинен айдоочу келинчеги Ымыркай кызы Балдызы жана анын кызы автоунадан чыгышып, калган жүргүнчүлөр көлмөгө чөгүп каза болушкан. Бул факты боюнча соттук укуктук экспертизалар дайындалды. Алдын ала териштирүү учурунда чогултулган материалдардын негизинде кылмыш иши козголду. Айдоочу номер 3-чү көлмөдө сууга түшүүгө болбойт деген эскертмеге көңүл бурган эмес. Ал убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Бишкектеги оңдолуп жаткан борбордук стадиондун эскиздик долбоору көрсөтүлдү. Кече 20-июнда Кыргыз футбол биримдигинин кеңсесинде Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадионунун реконструкциясынын талкуусуна арналган жыйын орун алды. Жыйын Кыргыз футбол биримдигинин президенти Камчыбек Ташиев, маалымат спорт жана жаштар саясаты министринин орун басары Айбек Абдымомунов, архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин директору Нурдан Орунтаев, мамлекеттик курулуш агенттигинин жана жеңил атлетика боюнча федерациясынын өкүлдөрүнүн катышуусунда өттү. Чогулушта реконструкция маселелери каралып, стадиондун эскиздик долбоору сунушталды. УКМК жашы жети эле кыздарды окутуп келген диний лагер жабылды. Марьям атындагы диний лагердин ишмердүүлүгү токтотулду. Бул тууралуу бүгүн 21 июнда УКМК билдирди. Маалыматка ылайык, атайын кызмат 19 июнда аталган лагерди текшерүүгө алган. Текшерүүдө 9 жаштан 18 жашка чейинки кыздарга намаз окуу, дуа окуу жана диний жактан тарбиялоо сабактары өтүп келгени аныкталган. Ошондой эле диний жай Баткен облусунун 1970 жылы туулган тургунуна таандык экендиги такталган. Комиссиялык текшерүүдө аталган жайда өрт коопсуздугу, санитардык эпидемиологиялык нормалар, билим берүү программаларынын жол жоосу сакталбагандыгы, ошондой эле диний лагердин окутуучулары менен тарбияланчыларынын педагогикалык жана диний билими жок экендиги аныкталды. Мындан улам аталган кемчиликтер жоюлганга чейин лагердин иши токтотулду деп айтылат маалыматта. УКМК учурда иликтөө иштери жүрүп жатканын кошумчалады. Кайгыл кызматына токтобой качкан унаа жол кырсыгына кабылды. Бишкек Нарын Торугарт унаа жолунда жол кырсыгы катталды. Бул тууралуу маалыматты бүгүн 21 июнда Чүй облусунун жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы тастыктады. Маалыматка ылайык, кырсык кече 20 июнда Бишкек Нарын Торугарт айланма унаа жолунда болгон. Ал күнү белгиленген ылдамдыктан ашып бара жаткан Honda Step Wagon үлгүсүндөгү унаасын кайгыл кызматтын кызматкерлери тосушкан. Бирок унаанын айдоочусу кызматкерлерге токтобой кетип калган. Бирок унаа кийинки жол кыймылын тескөөчүлөрүнө жетпестен Mercedes-Benz 208 үлгүсүндөгү унаанын артынан сүзүп, андан соң жолдун жээгиндеги бакка урунган. Mercedes-Benz 208 унаасынан бир жүргүнчү жана Honda унаасынан эки жүргүнчүсү Ысык Ата районунун аймактык ооруканасына ар кандай жаракаттар менен жеткирилди деп айтылат маалыматта. Койташ окуясы. Алга Кылычев 10 жылга эркинен ажыратылды. Бүгүн 21 июнда Чүй облусунун Аламүдүн райондук соту Алга Кылычевдин иши боюнча өкүм чыгарды. Бул иш Койташ окуясына байланыштуу. Жогорку соттун басма сөз кызматынын маалыматы боюнча Кылычев Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексин барымтага алууга катышуу 2017 жылдагы редакция менен күнөөлүү деп табылды. Жыйынтыгында 10 жылга эркинен ажыратылып, жазасын жалпы режимдеги түзөтүү абагында өтөө чечими айтылды. Алга Кылычев сот залынан камакка алынды. 2019 жылдын 7-8 августунда мурдагы президент Алмазбек Атамбаев кармалган маалда камакка алынган тарапташтарынын арасында Алга Кылычев да болгон. Кийинчерээк Кылычев камактан бошотулган болчу. УКМК Ошто контрабанда менен ташылган дары дармектерди тапты. Ош облусу менен Ош шаарынын аймагында контрабандалык жол менен алынып келген дары дармектер сатылып турган деп билдирди УКМК.
Шектүү Ош шаарынын тургуну. Расмий маалымат боюнча шектүү саламаттыкты сактоо министрлигине караштуу дары-дармек жана медициналык техникалар менен камсыздандыруу департаментиндеги жооптуу кызматкерлер менен иш-чара сүйлөшүп алган. Жаран жүк ташуучу компаниялардын кызматы аркылуу бир тууган агасынын атына катталган Фарм Юк жоопкерчилиги чектелген компаниясына дары-дармек препараттарына буйрутма берген. Бул компаниянын кампасында жана 8 дарыкана пунктунда текшерүү иштери жүргүзүлдү. Жыйынтыгында Кыргызстанга контрабандалык жол менен алынып келген 150 дары-дармектин үлгүсү аныкталды. Тергөө иштери жүрүп жатат. Булак бара келди. Новопавловкадагы цехте 30 чет өлкөлүк эмгек кулчулугунда кармалганы аныкталды. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети 20 июнга караган түнү Сокулук районунун Новопавловка айылында жайгашкан цехтердин биринде тинтүү иштери жүргүзүлүп, анда Түштүк Азиядан келген 30 чет өлкөлүк жаран иштеп жатканын аныктады. Ал жарандарды жаран алдамчылык жол менен ишке тартып, убада кылынган эмгек акысын берген эмес. Ошондой эле ал жергиликтүү милиция кызматкерлери менен сүйлөшүп алып, чет өлкөлүк жарандардын паспорттарын алып койгону, өлкөдө мыйзамсыз жүргөндүгү үчүн түрмөгө камайм деп коркутуп турганы аныкталды. Чет элдик жарандар эркине каршы кармалып, кулчулукта эмгектенгени айтылды. Аларды талапка жооп бербеген шарттарда иштеткен. Мындан улам жазык процесстик кодекстин 96-жы беренесине ылайык аталган жаран жана райондук милиция кызматкери кармалып, УКМКнын убактылуу кармоочу жайына камакка алынды. УКМК мындай иш аракеттер кылмыш жаза кодексине ылайык жоопкерчиликке алып келерин эскертет. Ошто УКМК кызматкерлери 24 жаштагы жигиттин үйүн тинтишип күтүлбөгөн нерселерди табышты. Ош шаарындагы жашыруун жабдылган терминалдын ээлеринин мыйзамсыз аракеттери токтотулду. Бул тууралуу бүгүн 21 июнда УКМКдан кабарлады. Маалыматка ылайык, 13 июнда 2000-жылы туулган жарандын үйүндө мыйзамсыз терминал жайгашкан жашыруун жай аныкталды. Аталган жерден 19 симбокс, 8 персоналдык компьютер, 2 ноутбук, ошондой эле мобилдик операторлордун 2000ден ашык сим-карталар табылып, алар интернет алдамчылыгына, социалдык тармактар аркылуу жалган маалыматтарды жайылтууга, криптовалюталарды урдоого колдонулган. Абактагы кишинин аялы суунун бөтөлкөлөрүнө арак куюп барган. Биринчи тергөө абагындагы кызматкерлер күйөөсүнө спирт ичимдигин жеткирүүнү пландаган аялдын аракетин токтотушту. Ал азык-түлүк менен катар желим бөтөлкөлөргө куюлган 5 литр суу берген, бирок бөтөлкөлгө суу эмес, спирт ичимдиги куюлганы белгилүү болду. Мыйзам бузулган аялга карата протокол түзүлдү. Ага 17500 сом айып салынышы мүмкүн. Булак бара келди. Камактагы адамга келген боёктун банкасынан телефондор табылды. Номер 1-чи тергөө абагынын кызматкерлери түрмөдөгү адамга уюлдук телефондорду өткөрүп берүү аракетине бөгөт коюшту. Бул тууралуу жаза аткаруу кызматы билдирди. 20 июнь күнү кыз киши камактагы жаранга 4 банка сыр алып келген. Текшерүү учурунда банкалардын ичинен уюлдук телефондор табылган. Мыйзам бузган кызга карата укук бузуулар жөнүндө кодекстин жаза аткаруу тутумунун мекемелеринде тергөө изоляторунда кармалып турган адамдарга тыюу салынган предметтерди берүү негизинде протокол түзүлдү. Ага 17500 сом айып салынышы мүмкүн.